Новопавловка айылындағы Чыңғыз Айтматов атындағы лицейді оқыған балдарын атынлері оқучыларға айына 500 сомдан чоғылтып жатқанына наразы. Анткені білім ұясында 4,5 мин оқучы оқуйты лицейге ай сайын атынлерден балдардын тамағашы үшін 200 сомдан, мындан башқа материалдық техникалық жетішпегендіке де 500 сомдан чоғылтылады. Бірок чоғылтылған ақчанын чожайы туралы атынлерге маалымат берілбейді. Мына бізде талап бар. Буга чейинки чогулган акчалар кайда кетип атат? Реальный цифра керек да, ал берип атат цифралар, но эмеге шай келбей атат да. Бизде эле эсептеп атабыз да. Бир мектепте азыркы күндө 4,5 миң бала окуса, 1,5 миң бала бошотулса, калган 3,5 миң баладан ай сайын 500 сомдон алынып атса, то есть 1,750,000 сом чогулуп атса. А годовой, полугодовой отчет берген, мен баргам собраниясында, полугодовой отчетта 2,000,000 бирдемелер сом деп жазылып турат да. Ошогон эле отчет берип койгон да. Бирок лицейдин директору атынлердин дооматы менен макул эмес. Анын айтымында чогултулган каражат лицей ичиндеги окуу кружокторго, оңдоп түзөөгө жана балдардын жетишпеген китептерине жумшалат экен. Ал эми тамак аш үчүн чогултулган каражатка анын тиешеси жок. Анткени айыл өкмөтү тарабынан жүргүзүлгөн тендердин негизинде утуп чыккан компания балдарды тамак аш менен камсыз кылат. На сегодняшний день она не подтверждается фактами. Бүгүнкү күндө болуп жаткан окуяга токтоло турган болсо, бүгүн жыйында нааразычылыктарын билдирип жаткан ата-энелер мугалимдерге түнкү саат 11-12 чалып, коркутуп үркүтүп жаткан фактылар бар. Бул иштер тууралуу учурда тиешелүү органдар иштеп жатат. Бизде жалпысынан 4,5 миң окуучу бар жана алардын 1,500'ү акча берүү милдетинен бошотулган. Бул коомго мен эч кандай тиешем жок. Ал жактагы каражатты ата-энелер чечет. Лицейдин айланасындагы болуп жаткан окуя менен билим берүү жана илим министринин орун басары жеринен барып таанышып, ата-энелер менен сүйлөшүп келген. Анын айтымында ата-энелер тарабынан чогултулган каражатка лицейдин директору да министрликте мыйзам боюнча кийлигишүүгө укугу жок. Бул мыйзам боюнча бул ата-энелердин өз ыктыяры да. Кандайдыр бир мектепте коом түзүү же түзбөө бул толук ата-энелердин өзүнүн чечими да. Ошон үчүн ата-энелердин чогулушунда биз айттык, эгерде кандайдыр бир сурооңор пайда болсо, күнөм санам этсеңиздер, мисалы кандайдыр бир каражат кайсы жака кетип, анан кандайча пайдаланылды деген ушундай ар кандай суроолор пайда болсо, сиздер мындай ар бир класстык чогулуш өткөрүңүздөр дедик ата-энелердин. Анткени бул акчалар республикалык бюджеттен эмес, же болбосо жергиликтүү бийликтин бюджети эмес да. Надира Жусупбекованын айтымында мамлекеттик мектептерде өз учурунда материалдык техникалык база менен чындай албагандан улам ата-энелер мектептин же лицейдин жетишпеген нерселерин өз каалоосу менен гана алып бере алат. Ошондой эле чогултулган каражат кимдир бирөөнүн чөнтөгүнө кетпестен максаттуу колдонулушу керек. Айтолкун Анапияева, Тилек Аскатбеков, 5-канал.